Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, мекендештер жана ошондой эле биздин Тез кабар каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн биз сиздерге дагы бир пайдалуу жана керектүү делген видео менен бөлүшмөкчүбүз. Эсиңиздерде болсо, биз буга чейин март айынын башында дал ушул павлония плантациясына келип кеткенбиз. Анда бул жерде эч кандай павлония дарактары жок болгон. Алар астынан кесилип болгону чөкүртөктөр гана турган. Азыркы тапта сиздер көрүп тургандай, ошол 5-6 айдын ичинде мына ушул павлония дарактары 5-6 айдын ичинде 6 метрге чейин өскөн, эң алды. Ал эми арты 2-3 метрге чейин чоңойгон. Өзгөчө дарак тууралуу кандай гана маалыматтар көп, бирок биз бүгүн сиздерге дал ушул дарактын тилин, технологиясын жакшы түшүнгөн Сайыпчан агадан павлония дарагы боюнча толук так маалымат алып бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин бизден алыстабай туруңуздар. Un кылып тартып туруп, жемге кошуп туруп, тоокторго гранул кылып берсең да. Бул un кылып татса болот. Un кылып турса да болот. Якталар ушулардан болот. Ушул дарактан болот. Кайыктар. Кайыктар ушул дарактан болот, Жыгач усталар мына жерде шайт дөбөдөн немеден келип айт. Давай сирөө бар. Эгер Болгариядан алып келип бере турган болсоң, канчалаган кымбат болот. Эгер павлонияны сурап атышабы? Павлонияны уже сурап атышат. Бирок даяры жок азыр. Даяры жок. Сайыпчан ака, айтсаңыз, деги эле өзү павлонияга кызыгыш эмнеден пайда болду, качан пайда болду, канча жылдан бери ушул павлония менен алектенип келатасыз да? Assalamu alaikum. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу павлония сүйүүчүлөр. Бул павлониянын кызыгуу негизинен 4 жылга чамалаш болуп калды. Бирок угуп жүргөнбүз 5 жылдай болду угулганына. Анан ушу 4 жылдан бери уже неме алабыз, негизге эгилген жылы 1919 жылдан баштап, апрелден баштап ушул жерге эгилгенин өзүңөр тасмаларда көрүп жүрөсүңөр. Былтыр эккенде. Анан былтыр дагы экинчи жылы технический съемкада да өзүң келип, Бекназар өзүң келип тартып, өзүң келип көрсөткөн элең. Мына ал жерде бир 10 штуктан башкасы бардыгы мына ал жерде согуш болгондо эчтеке жок болчу, Таптаза жер жок болчу. Көрсөткөнбүз ошондо технический средства экинчи жылы сөзсүз болот деп. Мына ошо экинчи жылдан кийинки мына ошолдо да где-то марттын этеги, апрелдин баштарында келгенсиң. Ооба, эрте жазда. Эрте жазда келгенсиң. Ошондон берки технический средства толук болгондон кийинки көрүнүш мына ушул көрүнүштү көрсөтүп турат. Демек ошондо март, апрель болсо 4-5 айда уже 2-3 метр смело өсөт экен да ошондо. 2 метр эң начар жери 2 метр өсөт. Эң жакшы жери көрдүң өзүң 6 метрге чейин. 6 метрге чейин. Көрсөткүч берди быйылкы жылы, экинчи жылы. Биринчи жылы 5 метрге жакын көрсөткүчтү берген. Бул павлониянын ушул жакшы жери, павлониянын эгер сен өзүңүн эмгегиңди жакшы топтоп, эмгегиңди аябай, ошого азыкты аябай, технологияны, бул жерде технология деген сөз өтө күчтүү сөз да. Мына капельный орошенияда бул израильский методдо башкадан айырмачылыгы ушул. Өзүбүз эле ушул технология кылбай туруп эккен жерлерде мына азыркы эле ушул экинчи технический средства кылган жерибиз дагы 2 метрден ашкан жок. Ол мындай эле агат алып суу койгон. Жөн эле суу коюп койгон да. Ушул эле азыкты берип атабыз ошол жерге элечи. Көрдүң? Мүмкүн 1-3 жылдан кийин ошол немесин бериши мүмкүн. Азыркыга чейин ушундай көрүнүштү берген жок. Демек павлонияны сугарышта суу көп рол ойнойт. Рол ойнойт, азык рол ойнойт. Ушу технологиясы аябай жакшы рол ойнойт да. Эми ушул павлонияны мисалы эгемдеп кызыккандар көп да арабызда. Мындай айыл жеринде климат кандай болуш керек негизи павлония дарагын эге турган жер? Мына ушундай дөң кыр болуш керек сөзсүз, же жөнөкөй түздүк дагы боло береби да? Бул жерде түздүк дагы боло берет. Дөң болсо, мисалы, биз чем түздү ушундай нерсе кылгандан көрө, экологический пайда келтиргенден көрө түздү бардык эгеңде эге берсең болот да. Бирок уклону бар, бир аз неме жерлерди, кургак жерлерди ушундай жакшы нерсеге айландыруу бул адам баласынын эң жакшы көрсөткүчтөр, эң жакшы аракетинин бири да. Мына бул
Павлониянын бир эле ушундай эгүү менен эле эмес, бул жерде мисалы жазында гүлдөгөндө, жанагындай орусча айтканда опыление деп коет, кыргызча айтканда чаңдашуу. Чаңдаштырганда ушул где-то бир жарым айга жетпейт экен, бир айдан ашыгыраак гүлдөйт экен. Ошол убакта ары конуп келип туруп, ар кайсыл мөмөсү даракка барып кона турган болсо, бул жерде чаңдашуу аябай жүрөт да. Башка мөмөлөргө дагы пайдасы бар. Башка мөмөлөргө 50% пайдасы бар экени биздин немелерде айтылып атат. Илим тастыктап атат. Бирок ары 6 километрге чейин түз учат, өзүң билесиңби? Значит, биз 6 километр дебейли, бир 5-4 километрдин мөмө жемишине дагы пайдасы тие турган болсо, бул Оштун, Кыргызстандын ушундай жерлерде көбөйө берсе, эң жакшы көрсөткүч да, кандай дейсиң? Туура айтасыз. Азыр негизи бул жерде канча жердин аянты, канча түп павлония бар азыр да ушул жердин өзүндө? Бул жерде өзү негизинен 1 гектарга аз жетпейт. Бирок 1300 түп неме бар. Бирок анча-мынча жери жакыныраак эгилген, себеби дегенде ошо неме тажрыйба үчүн эгилген жерлер бар. Өзү негизи ошол бизге көрсөтмө берген жандын көрсөтмөсү боюнча, Арсландын көрсөтмөсү боюнча, эгер 1 гектарга расчет ала турган болсок, 1089 штук батыш керек. 1 гектарга. 1 гектарга. Аралыктары канча? Аралыктары 3/3 берген бизге. Баягы дагы 3. Мен ушуну өзүмүн тажрыйбаман, өзүмүн жетишкендиктеримен пайдаланып, ушул сен берген суроого жооп берейин. Биздин түштүктө, же болбосо Кыргызстанда жер өтө эле чоң эмес. Ошого байланыштуу, мына ушул экөөбүз кетип аткан жер 3 болбой, ушул экөөбүз кетип аткан жер 4-тү көрсөтүш керек экен да. 4 болуш керек экен. Мына бул жагын, мына между ряд, мына ушул Павлониянын рядын 280 кыла турган болсок, ошол эле количество батат экен да. Себеби дегенде мен ошону 4 деп атканымдын себеби, мына бул жерге бизге жатка батыш керек экен да. Жана жатка батса, мынадан бар каалайсыңбы, каалабайсыңбы чөп өсөт экен. Арасына өсөт экен. Ошону орууга дагы, жыйноого дагы, техника менен кирүүгө дагы биз ушул нерсени дагы азыртан баштап, бул менин эле 1 гектарым менен, же болбосо бирөөнүн эле бир 10 гектары менен ушул токтоп кала турган жумуш эмес да. Кыргызстанда 1000 деген, 5000 деген гектарлар ушул бош турат. Ошол келечекте ошону биз технологиясын, ошонун бардык көрсөткөндөрүн, ошонун ордуларын бардыгын тактап, биз ошону толук көрсөтмө бергенге уже аз да болсо тажрыйбабыз жетип калды да. Мен айтат элем, мына ушул жерди 4 метр, ал эми ошо катарды, Павлониянын катарын 280 кылсак, ушул эле количество батат. Ошону келечекте эге тургандар бардыгы маани берип, өздөрүнө тажрыйба топтоп алса, жакшы болгону турат да. Бая сиз айтып атпайсызбы, түздүк жерге павлония эккенден көрө ушундай жерге эккен жакшы депчи. Негизи Кыргызстанда ошондой суу чыкпаган, суу жетпеген бош адыр дың жерлер көп да негизи. Ошондой жерлерди өздөштүрүп, ошондой жакка эккенге демек бул павлония ыңгайлуураак болобу ошондо кандай? Жок. Суу чыгарса, суу чыгаруу деген бул жерде бардыгы эле эгип атканда, биринчи эле ошо канча расход кетет деп эсептейт да. Туура. Ошол жерге мен расход кетип, ошол өзүмүн немем жетеби, чыгымым жетеби, ошол жерге мен каражатым жетеби деп аракет кылышат. Негизинен, мисалы ушул 1 гектар жерге азыркы убакта биз счетчиктен насос аркылуу сугарып атканыбызда айына 300 сомдон ашык келген жок. Сууга 300 сомдон ашык келген. Значит, 10 гектар эге турган болсо, суу үчүн 3000 деген расход кетет экен да, грубый бул дагычы. Bir айга. Кетип атса, эмне деген, бир 7 жылдан кийин ошол эсептерди эсептеп, бардык эсептерди эсептегенде, бул жерде адамдар үчүн дагы, мамлекет үчүн да, Кыргызстан үчүн дагы өтө чоң бул жерде экономика турат. Мисалы, мен дагы бир немени көрсөтүп кетейин сага. Мисалы, Кыргызда алтын бар. Ал алтынды бардык кыргызга же болсо 1 килограммдан же 2 килограммдан алып келип бере албайсың. Туура. Ал эми буну ар бир кыргызга 10 штуктан алып барып берип кое турган болсоң, бир семьянын, бир адамынын экономикасына аз да болсо чечкени толук бизге уже көрүнүп калды да. Ошон үчүн мен алтындан кийинки эле кыргыздын, бул кыргыздын деп коелу, алтындан кийинки эле
байлыгы, алтындан кийинки эле ден соолукка байлыгы, ден соолук болсо мына көрүп турасың, уже азыркы убактагы ден соолукка байланыштуу болуп атат. Ошого эң аракет кылыш керек да адамдын баласы. Ошон үчүн мен адамдарды айтат элем, өзүңөр эгер ошол дарак кылып, отун кылып, же болбосо жыгач кылып неме кылбасаңар дагы, эшигиңердин алдына 4төн 5тен ээп койсоңор дагы өзүңөрдүн дем алууңарга пайда болот. Башка өсүмдүктөрүңөргө жана чаңдашууну айтпадымбы? Пайда болот деп айтып кетер элем. Сиз эми баягы экономикалык жагын айтып атпайсызбы? Мисалы үчүн ушул Павлонияны балким бирөө 50 сотук, 20 сотук жерге эгип бизнес кылгысы келет да, анан кийин мунун дарагын кимдер алат, мунун дарагынан нелер жасалат да, ушул боюнча дагы маалымат айтып берсеңиз да. Эми бунун даракты эгип өстүрүп алуу кыйын да. Эгип өстүрүп алган даяр ашка коңшуңу чакырсаң да келет, досуңу чакырсаң да келет, бардыгын эми кантип жеп кетели десең келбейт дейсиңби? Биринчи өстүрөлү. Кыргызстанда ушул сен сурооңо терең жооп бере турган болсом, Кыргызстанга биз эсептеп чыктык. Кыргызстанга Россиядан, биз Россиядан эле лес алабыз да, жыгач алабыз. Россиядан 6 миллион кубка жакын жыгач келет экен. Жылына. Биз ушул өстүргөн нерсебизди Кыргызстан боюнча 10 жылда 6 миллион куб дарак боло турган нерсени эге алабызбы? Маселе ошол жерде турат. Биринчи, буну каяка сатабыз дегенден мурда ошол жакты айталычы. Ошончо жыгачты биз өндүрө алабызбы? Эгер өндүрө ала турган болсок, 10 жылдан кийин ошо сенин айткан вопрос, сен айткан суроо чындыгында туулат. 10 жылдан кийин. Ага чейин эч ким конкуренция боло албайт буга. Жөндөй Кыргызстанда азыркы убакта дагы, мисалы Өзбекстандан кичинеден жыгач алып чыгып, мына Араван кече эле мага звонок кылып айтып атышат, иштетип атабыз. Кичинеден болсо да иштетип атабыз деп. Мына өзүбүздүн эле мага жазда жыгач усталар мына бул жерде Шайыттөбөдөн, немеден келип айтып, давай сырьё бар. Эгер Болгариядан алып келип бере турган болсоң, канчалаган кымбат болот. Эгер Павлонияны сурап атышабы? Павлонияны уже сурап атышат. Бирок даяры жок азыр. Даяры жок. Ошон үчүн мен сага айтып атам. 10 жылга чейин буну ойлонуунун кереги жок. А бирок 10 жылдан кийин чындыгында ойлоносун. Ойлонгонго чейин ошону биз өзүнүн бардыгын, ошону кайра сырьёну кантип иштетебиз? Ошол жактарындагы ойлонуп атабыз. Бирок сен айткан суроого мен так жооп берейин. Эгер өстүрүп алган адам болсо, эгер договор түзүп, биз айткан технологияны сактай турган болсо, ошол жан өзүнүн алуу немесин дагы договордо көрсөтүп, өзүнүн графасы бар. Сатышта проблема болбойт. Сатышта проблема жок. Анан суроо мындай да, ошол сосна менен салыштырып атпайсызбы Карагай менен? Ооба. Карагайдын ордун баса алабы Павлония? Эми мындай да. Карагай полго, рамкага, главный жерлерине. Главный стройкага жарайт. Мебель да кылат. А бул деген стройкада бир арматура болуп бере албайт. Мына курулушта. Калган бардык немесине жарайт. Жалпы айткандачы. Анан эми терең айтып кете турган болсок, яхталар ушулардан болот. Ушул дарактан болот. Кайыктар ушул дарактан болот, Музыкалный инструмент. Мына комузду дагы кичине немесин көрсөтүп жүрөбүз WhatsApp'тардан. Комузду өзү алып келип, ошол жан алып келип, атайын комузду, кыргыздын комузун чаптырып, ушул дарактан көрсөтүлгөн немелер бар, көрүнүштөр бар. Эч кандай бул өстүрүү гана бизге азыркы убактарда ушундай кургак жерлерди ушундай жакшы экологияга айландыруу биздин максат болуп атат да. Эми Сайыпжан ака мындай суроо, биз азыр Павлониянын ушул сөңгөгү, дарактын өзү жөнүндө сөз кылып атпайбызбы? Анан кийин бирок көпчүлүктүн көзүнө булардын жалбырактары көбүрөөк көрүнүп атат да. Мунун жалбырактарын эмне кылып иштетсек болот? Көп экен да ар биринде. Эми жалбырактарын бул жерде эмгек керек да. Анан эми дыйкан эмгек кылган менен бардык эле нерсени кыла албайт экен. Мисалы, ушул менен параллель эгер мал багып кетсең да болот экен да. Аны кыла албайт экенбиз, бирок кылыш керек экен да. Мисалы, мына ушул жерде, мисалы 1 гектар жерден бир 10 кочкор бага турган болсоң, ушуну толук берип, жем менен аралаштырып жейт. Жалбырагын жейт. Ал эми ушуну үзүп алып туруп, жыйнап, көгүндө жыйнап, кургак жерге неме алып туруп, көгүндө неме алып туруп, ун кылып тартып туруп, жемге кошуп туруп, тоокторго гранул кылып берсең дагы. Бул ун кылып да татса болот, кургак. Ун кылып турса да болот. Ол табигат ушундай экен, эң жакшы неме экен. Көп жолдору көп мунун жалбырагында. Бирок эми 6-7 метр, 10 метр өсүп кеткенден кийин аны биз
жыйноо немеси да өзүнчө кыйынчылык болот. Көрдүңбү? 1 жылда 6 метрди берип атса, кандай жыйнайсың? Боюң жеткен жерде аласың. Боюң жеткен жерде аласың. Анан кийин өзү суук болгондо бир эле күндө таштап коет жалбырак. Бир эле күндө өзү эле таштап коет. Эч кандай болду, ора болбойсуң. Ар күнү жалбырак жыйнап да ора болбойсуң. Ошо күнү эгер жамгырга калтырбай жыйнап курук жерге коюп алсаң, ал да бир жакшы ийгилик. Мындай суроодо 7 жылда даяр болот деп атпайсызбы? 7 жылда муну кесип алгандан кийин болду, Павлониянын өмүрү бүтөбү же эмне болот баягы? Бул Павлонияны ошол Кытайда, ошол Японияда өзү мекен ошол жак болот атпайбы? Ошол жактарда эми тарыхта 100 жылдап өсүп аткан тарыхы бар. Павлониянын. Ошолор да кесип кайра ордунан өсүп, сынганда ордунан өсүп кеткенин бул тарыхта көрсөтүп, бул 100 жылдык, 150 жылдык тарых деп койсо да болот. Эми 100 жылдан ашык жашаган адам бизде аз эле да. Ошон үчүн ушуну көргөн адамдар гана ошонун жазган немеси менен 100 жылдык тарых деп айтылат. А бирок негизинен 100 жылдан дагы ал эми немесинде Японияларда, Кытайларда 150 жыл, 200 жылдык деп жанагы линиялардан, жанагы диаметрдин немесинин ичинде кескениңде көрсөтөт да. Ошол шакекчелер, ошо шакекчелер менен эсептеп 150 жыл, 200 жыл дегендер да бар. Демек 7 жылда кессе астынан дөңгөгүнөн чыгып дагы өсө берет. Кайра эгиштин кереги жок. Жок, кайра эгиштин кереги жок. Ошо 7 жылда кесип алгандан кийин бунун ошондо пайдасы ошондо башталат. Ошондо өсүү процесси ошондо күчөйт. Биз айтып аткан 7 жыл 5 жылда эле даяр болушу мүмкүн. Себеби дегенде ал тамыр 10 метрлеп, 15 метрлеп кетип калган болуу керек. Жердин астында. Кайсыл жерден өзүнүн тапкан азыгы менен тиги немени тез өстүрүп берүүгө аябай жөндөмдүү болуп калат да. Азыр ушул Павлонияны мисалы эрте жазда сиздин ушул мына Павлонияга кызыкса да бирөө, ушул жерден казып алып апарып эксе болобу? Жок, эми эксе болот, бирок аны бербейбиз да биз. Негизи да? Негизи жок. Ортан жылдырганга мүмкүн боло берет. Болот. Кесип алып, өстүрүп каалаган жериңе эме аласың. Шаарларда көктөтсөң болот, көчөлөрдү көктөтсөң болот. Ошон үчүн жана сөз айтып атпаймынбы? Жалпы эле 1 гектарды эгем деп пландабай 4тен эксе да болот, 5тен эксе да болот, көчөгө да эксе болот. Бул эми негизи биздин шаарда тез өсүп, тез жанагындай абаны тазалоого аракет кылган адам болсо, биздин шаарды тез неме кылса болот. Биз эми ошо көчөттөрүн алып келип ошо тамырды сатып атпайбызбы? Биз канча гектар болсо да, канча неме болсо дагы алып келип ошолорго жеткирүүгө биз аракет кылып атабыз. Ошону клиенттер менен да сүйлөшүп атабыз. И ошол ишти кылып келип атабыз аз-аздан болсо да. Негизи ушул бизде сиз айтып аткан Павлониялар кайсы мамлекеттен келет булар? Кандай болуп келет? Негизи жана Япония менен Кытайды айтып атам, буну Европага алып барып, Болгарияга алып барып, ошол жан дүйнөлүк адамдардын ушу Павлонияны өндүрүү боюнча бирден бир алдыңкы адамдардын бири Болгариядан бизге негизи биринчи келгенде дагы ушу Болгариядан келип, ошо Болгариядан өнүгүү Болгариядан болуп атат. Сайыпжан ака, сизге чоң рахмат. Урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, бүгүн биз сиздерге дал ушул Павлония дарагынын буга чейин биз эрте жазда ушул жердин бош болуп турганын Тез кабар жарнамалык каналына тартып кеткенбиз. Ал эми бүгүн биз Тез кабар жаңылыктар каналына мына ушул Павлония эгилген плантациянын бүгүнкү күндөгү өсүп турган абалын көрсөттүк. Жана ошондой эле төмөндө сиздер Сайыпжан аганын ушул Павлония дарагы боюнча кеңири маалымат берип өттү. Өзүңүздөргө пайдалуу жана керектүү маалыматтарды алдыңыздар деп ойлойбуз. Андыктан дал ушул видеону бөлүшүп, класс басып, ой пикирлер болсо комментарийге калтырып койсоңуздар болот. Сизге дагы чоң рахмат. Ушул нерсени өзүңөрдүн көңүлүңөрдөн, өзүңөрдүн аракетиңер менен келип атасыңар. Мына ушул жерге аракет кылып, ушу кыргыз элине кичине болсо дагы түшүнүп калсын деп атасыңар да. Буну баары түшүнөт. Бир 10 жылдан кийин, 15 жылдан кийин, 5 жылдан кийин баары түшүнөт. Баш түшүнгөндөн кийин ар бир адамга ар бир убакыт керек да. Биздин немеге кыргызстандыктарга айтарым, мисалы, эгер өзүңөрдүн убактыңарды кетирбейм, ар бир адамга пайда келтирем, Кыргызстаныма пайда келтирем деп аракет кылган жигиттер боло турган болсо, алтындан кийин келе ушул кыргыз элине жардам кылып, сөздү азайтып, ушул немеге ишке өтсөңүздөр, өтө Кыргызстан үчүн, өтө кыргыз эл үчүн аябай эмгек кылган,
аябай жакшы не кылган адамдардын бири болоруңарды мен чын жүрөктөн ишенем, чын жүрөктөн аракет кылам, чын жүрөктөн баардыгыңыздарды чакырып кетем. Сизге да чоң рахмат, тынч болуңуз. Видео сиздерге жакты деп ойлойбуз. Андыктан кийинки дагы керектүү, пайдалуу видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Бекназар Абдыкасымов, Улук Нарматов, Тез кабар жаңылыктар үчүн.